Assalamu alaikum hurmatlı dostlar. Sizlerge son bir jağılık menen bölüşüp beri oturat. Sevinçi desek da bolat. Antkeni Tika Media kanalı bugün gümüş baskışka ee bolup atat. Anne bize kettik birgelikte açıp görelim. Mondoy atayın kağazı menen özünçe bir sözleri menen keletken 100 000 podpischikten aşkan da keletken gümüş baskıç. Anne bize kettik ben jakşı okuyalım aytam sizlerge. Anda bese görelim birgelikte. Gümüş baskışka ee bolup atat. Bizim YouTube kanalımız. Tika Media YouTube kanalı. Sizler de katılınızlar. Ondoy gümüş baskışka ee bolup. Anıqtan barıñızlarga bizdin kanalga katılığa çakırabız. Tika Media kanalına katılınızlar. Kızıktın barıñ körüñizler. Toydo kızıktar. Jana ushundai ele ушул шоу дүйнөдө кызыктардын баарын биздин каналдан көрө аласыздар. Ушул күмүш баскыч менен силерди да куттуктап, баарыңыздардын ийгилигиңиздер демекчимин, силердин колдооңуздар менен ушул баскычка жетип отурабыз. Анда силер үчүн бир жагымдуу чыгарманы куттуктоо иретинде турдап берейин. Кабыл алыңыздар. Бекборбиев агабыздын ырлардан ырлап берели. Кабыл алып коюңуздар. Суктанам, суктанам. Жапжашыл айланаган укмуштай жаздын көрдүм эң элги сагагана эй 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 тартынбай бери карап гүлчү жаным деп кочактап жүзүңдөн түйчү жаным түбөлүп гүлүм болуп жүрчү жаным жүрчү жаным ай аралап жаш жиберим келесиң сен жаныма сезимиң боялынды сезилет мага гана сезилет мага гана эй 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 тартынбай бери карап гүлчү жаным деп кочактап жүзүңдөн түйчү жаным түгөлүп гүлүм болуп жүрчү жаным жүрчү жаным тартынбай бери карап гүлчү жаным деп кочактап жүзүңдөн түйчү жаным түгөлүп гүлүм болуп жүрчү жаным жүрчү жаным ай жүрчү жаным ай көрчү жаным ай көрүңүздөр барыңыздарды катталууга чакырабыз достор.